Саламатсыздарбы! Эмесе «Ошондо» программасы. Кечээ күнү Баткенде салтанаттуу түрдө Өзбекстандын Риштан шаарынан Кыргызстандын ичиндеги Сох анклавына жол ачылды. Расмий салтанаттарга Баткен облусунун губернатору Өмүрбек Субаналиев, Өзбекстандын Фергана облусунун акими Хайрулло Бозоров, башка расмий адамдар жана жергиликтүү тургундар дагы катышты. Негизги кыргыз өзбек чек арасында кайтпас, ал эми Сох анклавынын чек арасында Өтүкчү деген өтмөктөр ачылды. Бул жол 2013-жылдын 5-январында болгон чек ара чатагынан кийин жабылган. Андан соң 19-жылдын сентябрында жолду кайра ачуу аракети болгон, бирок 2 күндөн кийин ал кайрадан жабылып калган. Анклавдын тургундары Өзбекстанга 180 чакырымга жеткен айланма жол менен барчу. Кыргыз коопсуздук кызматынын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин айтымында, жакын арада Кара Суу, Бегабат, Ынтымак, Кең Сай жана Сейдукум сыяктуу чек ара өтмөктөрү да ачылат. Садыр Жапаров 11-12-март күндөрү мамлекеттик сапар менен Ташкентке барып келгенден кийин Сох анклавына коридор да ачылат деген кабар тараган, бирок Ташиев андай кылуу мүмкүн эместигин билдирген. 8 жыл мурда Риштан Сох жолу жабылаары менен 13-жылдын 17-январында Өзбекстан Ош менен Кара Суунун маңдайында жайгашкан кыргыз анклавы Барактан Кыргызстанды көздөй кеткен жолду жаап салган жана анын тургундары Кыргызстанга келиш үчүн Достук менен Маданият өтмөктөрү аркылуу эмес, 300 чакырым жол басып, айланма жол менен келип калган. Риштан Сох жолунун кечээ күнү ачылганына өзгөчө өзбек тарап кубангандай болду. Өтмөк пункттарында салтанаттар уюштурулду, эки облустун жетекчилери сөз сүйлөдү. Фергана облусунун акиминин айтымында, Кыргызстан менен Өзбекстан президенттери Шавкат Мирзиёев менен Садыр Жапаров Ташкентте жолугуп сүйлөшкөндөн 2 апта өтүп өтпөй чек ара боюнча реалдуу жылыштар ишке аша баштады. Bizni demak, Farg'ona viloyatini bu zonadagi Биз үчүн, Фергана облусу үчүн бул өтө маанилүү, анткени эркин каттам эки тараптан тең ачылды. Жарандар эми бул жол аркылуу эркин каттай алат. Ким кааласа, мурдагы водил аркылуу деле каттай берсе болот. Бул өзгөртүү калк үчүн өтө ыңгайлуу болду. Бул өзгөрүү эки президенттин саясий чечиминин жемиши десе болот. Siyosiy irodalari bugun mana ijobat. Чек ара маселелери бир топ сезимтал. Эгер жергиликтүү калк менен бийликтин маданияты жана укуктук деңгээли жетиштүү жогору болгондо, анклав же деги эле чек ара аймактардын тургундары кайсы бир шаардын ичинде эки башка райондо жашагандардай болмок. Алар баарын чогуу жасайт, салыкты гана ар башка мамлекетке төлөйт. 15-мартта Баткенге барганда Ташиев жергиликтүү калкты бир топ сезимтал чечимдерге даяр болууга чакырган. Мамлекеттик чек ара бир айылдын ортосунан, чекесинен өтүп калышы мүмкүн. Ушул маалда бир айылдан беш үй, 10 үй жабыркап калышы мүмкүн. Беш үй, 10 үйдү көчүрүшүбүз мүмкүн. Беш үй, 10 үйдү кандайдыр бир деңгээлде огороддорун же үйлөрүн алмаштырышыбыз мүмкүн же ошол үйлөрдү бузуп, ошол жерде чек араны салышыбыз мүмкүн. Ошондой маалда дагы ызы чуу кылып чыкпастан, айыл эли өзгө чогулуп сүйлөшүп, эй, туура, бул жерде чек ара өтпөсө, бул жерде өтпөсө, а ушул үй бузулбаса, анда болбой калат деп бири бириңе түшүндүрүшүңөр керек. Эң негизгиси болсо, чек ара маселелерин жогорку жетекчилик чечүүнү каалаганында, эгер алар өздөрү да кызыктар болуп, башкаларды да ошого үндөсө, маселенин баарын ылдам эле чечсе болот. Мындан 200-300 жыл мурда уруу башчылары парламент сарламенти жок эле бир топ элди ат башыдан кочкорго же жумгалдан көлгө көчүрүү чечимдерин кабыл алганда, эл аны түшүнүп, жетекчилердин айтканына көнчү. Кыргыз тажик чек арасындагы маселелерди чечүү болсо бир кыйла оорураак боло тургандай. Акыркы мезгилде айрым мурдагы министрлер маселени чечүүгө жардамдашкандын ордуна демилге көтөргөндөрдүн жеке аброюна сөз тийгизе баштады. Кытай же Казакстан менен болгон чек ара делимитацияланганда дагы бир топ маселе чыккан, бирок анын баары азыр унутулду жана чек ара демаркацияланып да бүттү. Ошондуктан маселе кантип чечилет деп ойлонуп отура бербестен иштеш керек. Кеп ошондо, саламатта калыңыздар.